Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Көк Жар айылдык аймагындагы Маданият айылынан. Маданияттан, достор, ушул дыйкандардын колунда тапталган, дыйкандардын колунда багылган өспүрүм сатууга чыгып турат. Алдыңыздардағы жерде кашка, беш кашка. Эгерде ат өспүрүм жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Өспүрүм тууралуу Толкундан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Сөзсүз түрдө баасы айтылат, айтылган баасынан кеми да болот. Породасы тууралуу маалыматын сиздерге жеткиребиз. Толкун, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, ака. Тынчсыңбы? Тынч. Бул жаныбар кайсыл жактан келген, бир маалымат береби? Бул, ака, Ростовдон келген да. Ростовдон келген ба? Ростовдон, дончак, буден породасы. Дончак, буден аргындашкан же буден өзү эле экен, а? Точносын билбейм, ака, ошентип алгам да мен да. Көп эле болуп калды бирок. Көп эле болду. Ооба. Азыр эми жашы канча мунун, Толкун? Жашы жазга 3 жаш болот, ака. Жазга бышты? Ооба, жазга бышты болот. Чабып коесуң укам, а? Бир бияка кое бересиң. Өзү дагы кызып калыптыр да. Бул, ака, вообще камчынын совсем кереги жок, ака. Камчынын кереги жок. Камчынын вообще. Учка аяк деген жаныбар, а? Совсем жеңилдиги, вообще жеңил, ака. Жеңилдиги вообще. Жеңилдиги жеңил экен бирок. Канча болду эми сага келгенде, Толкун? Келгениге, ака, 3-4 ай болуп калды. 3-4 ай болду. Сатам деген ой жок эле, кичине эме болуп калды эле, чыгардык да. Энчиге алган экенсиң да? Энчиге алынган, а. Бул кулундан өзүм көрүп жүргөм да муну. А ушул Көк Жардын эле өзүндө жүргөн ба? Көк Жардын өзүндө. Ушул токтой экен, бол, токтотчу. Жеңилдиги бар жогу, буту колу таза. Буту колу таза. Ден соолугу. Ден соолугунда айып жокпу? Айып жок, ака. Төрттү такаланган, така бар экен, а? Такаланган жаңы. Бою канча чыгат эми бунун? Бою, ака, 65ке жетпей калат. 60тын үстү да. Бир 60 плюс экен да? Плюс. 60ына жооп болуп калабы? 60га жооп. Жооп, а? Үстүндөгү бала эми 1.80дин үстүбү дейм? Ооба, бул узун бала. Узун бала экен, а? Анаке. Анан жооштугу кандай, Толкун? Жоош эле, мына ойнок дейт да, кичине чыккандачы. Да, кароо. Совсем жоош деп айта албайм. Кароого жоошпу негизи? Кароого жакшы жоош, жем берген адамга көнүп, баягындай эме кылат да. Жеп ичинде мындай түз бастырып калбай. Жеп ичинде айып жокпу? Жеп ичинде айып жок, ака. Азыр эми 2ден 3кө чыкмак экен. Дагы 4кө жаңа сыйга чейин бул жонорот дейм, а? Ооба. Буюрса. Бери кайтара бер, а. Раса бир адамды курсагын кылып, энчи кыла турган экен, жакшы өспүрүм. Басканда ушинтип ойноп койсо өзү жөн баспайт. Эркелетип бир ат койсоң керек экен буга, кайман ат. Буга кайман ат койгонбуз мына, достор менен. Кинжал деп койдук. Кинжал? Жакшы. Баасын айт эми, Толкун, бир келиштирип. Баасын эми бир эли сурай турган кылып, канча дейбиз? Баасын, ака, жакын кылып эле айтам, 320 миң, ака, кам болот бирок. 320 миң сом. Соодалашабыз, а? Соодасы бар, ака. Соодасы болот. Айтылган баасынан кеми болот. 320 миң сомго айтылды баасы, айтылган баасынан кеми болот. Толкун, телефон номер айта алам, да? Телефон номер, WhatsApp номерин айтайын. +7 901 983 48 24. Ушул номерди жазабыз, а? Анан связь номерчи? Связь номер ушуга 24 саат жанып болот, ака, ушуга чала беришет. Болду, болду. Связь жок ба? Связь жок да, ол постоянный номер. Жакшы. Соодалашабыз, баалашабыз. Толкун, соодаң берсен. Болду, ака, тишин көрсөтпөй эле коеюн, ишенет, а? Тишин эсли бир көрсөтүп коер, аба. Тишин көрсөтүп коеюн, ака. Алдыңкы тиштерин сүргөн, ака, мына. Сүрдүбү? Алдыңкы тиштерин жазда ровно 3 жаш, гарантиясы 3 жашкачы. Мында бөртө элекпи, азысын көрүп коелучу. Жок, вообще азы жок. Азы жокпу? Азы вообще жок мага. Таптаза. Болду, болду. 320 миңге буденский, достор. Дончак аргындашкан. Келип көрүп соодалашасыздар. Айтылган баасынан кеми болот.